Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет ички иштер министрлигинин алдындагы баңгизаттарды мыйзамсыз жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматынын кызматкерин баңгизат сатууга аракет кылып жаткан жеринен кармады. Кармоо ички иштер министрлигинин чет элдик чалгындоо кызматы менен биргеликте жүргүзүлгөндүгү такталды. Кармалган кызматкер мыйзамсыз алынган кашишти сатууга аракет кылган. Такталгандай кармалган адам 166 брикет түрүндөгү жалпы салмагы 1,5 килограммдан ашык мыйзамсыз алынган баңгизаттарын 581 000 сомго сатууга ниеттенген. Бул факт боюнча материалдар Кыргыз Республикасынын Кылмыш Жаза Кодексинин 267-беренесинин 1-чи бөлүгү боюнча кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталды. Кармалган адам Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин тергөө камак жайынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Бул факт боюнча тергөө уланып жатат. УКМКнын маалыматы боюнча акыркы 2 жылда укук коргоо органдарынын тергөө бөлүмдөрү кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү тизмесине коррупцияга байланыштуу 1017 кылмыш ишин козгоп каттоого алган. Жалпысынан 529 адам жоопко тартылган, ал эми 96 кызмат адамы соттолгон. УКМКнын мамлекетке келтирилген зыяндын ордун толтурууга кошкон салымы болжол менен 1 миллиард 230 миллион сомду түзгөн. Укук коргоо органдары паракорчулукка каршы күрөшүүдө комплекстүү түрдө иштебейт. Көз каранды серепчи Артур Медетбеков билдиргендей, жемкорлукка каршы системдүү иш натыйжалуу күрөш азырынча жетишсиз болууда. Коррупцияны көтөрбөгөн бир дагы шайлоочу дагы, бир дагы талапкер да калбай калды. Бирок канткен менен дагы бүгүнкү күндө ушул коррупциянын менен күрөшүүдө жеке эле дагы компания болбостон, муну системдүү түрдө күрөшүп мамлекеттин жогорку деңгээлине чейин чыгарса, анда албетте чоң натыйжа болмок. Себеп дегенде, мына коопсуздук кеңеши болгондо көптөгөн маселелер каралып, ошол коррупция боюнча биздин укук коргоо органдарынын чабалдыгын көргөзгөнү президент абдан туура айтты. Кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу, пара алуу мамлекеттик кызматтарда укук коргоо органдарында жарандарды жемкорлукка түрткөн негизги фактор. Буга чейин коопсуздук кеңешинин соңку жыйынында улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы Орозбек Опумбаев өлкөнүн эң коррупциялашкан мамлекеттик органдарын атады. Тизмеге өкмөттүн 4 тармагы кирген. Анализ имеющихся материалов. Улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын күч аракети туруктуу коррупциялык схемалар болгон мамлекеттик башкаруунун төмөнкү чөйрөлөрүнө багытталган. Биринчи мамлекеттик сатып алуулар, экинчи сот, көзөмөлдөө жана укук коргоо органдары, үчүнчү фискалдык функциялары жана лицензиялык уруксат берүү иш милдеттери бар органдар, төртүнчү мамлекеттик мүлктү жана муниципалдык менчикти башкаруу. Акыркы 30 жылда Кыргызстан коррупциялашкан өлкөлөрдүн тизмесинен чыккан жок. Ушул жылы эл аралык Transparency International уюмунун коррупцияны кабыл алуу индексине ылайык Кыргызстан 180 мамлекеттин ичинен 126 орунду ээледи. Мындан улам быйыл өлкөдө коррупция менен күрөшүүнүн 2021-2024 жылы дарга карата жаңы стратегиясы иштелип чыгып, коопсуздук кеңешинде жактырылган. Эксперттик коом бул стратегия жемкорлуктун түпкү тамырына балта чабууга жардам берет деп үмүт артууда. Айтолкун Анапияева, Кудрат Ташмырзаев, 5-канал.